Европа Бирлиги Борбордук Азия Биринчи Бишкек экономикалық форумы Кыргызстан менен кызматташууну кеңейтүүгө оң белге. Президент Садыр Жапаров Кыргыз Республикасынын Бельгия королдугундагы, Нидерландтар королдугундагы, Люксембургдагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси Муктар Жумалиевти кабыл алды. Мамлекет башчысына үстүүздөгү жылдын 5 ноябрына пландаштырылган Европа Бирлиги Борбордук Азия Биринчи Бишкек экономикалык форумун өткөрүүгө даярдык көрүүнүн жүрүшү тууралуу маалымат берди. Муктар Жумалиев президентке Кыргыз Республикасы менен Европа Бирлигинин ортосундагы эки тараптуу жана регионалдык кызматташтыгынын учурдагы өңүттөрү тууралуу маалымат берди. Садыр Жапаров Европа Бирлиги менен саясий жана экономикалык натыйжалуу кызматташтыкты өнүктүрүү өлкөнүн тышкы саясатынын алгылыктуу багыттарынын бири катары аныкталганын белгиледи. Евро Бирликтин Борбор Азияга болгон кызыгуусу өсүп жатканын белгилөө зарыл. Буга байланыштуу кызматташтыкты бекемдөө боюнча бардык аракеттер көрүлүүдө. Негизинен Борбор Азиялык чөлкө менен экономикалык багытта мамлекет башчысы белгилегендей, бул форумдо Кыргызстан жана жалпы эле Борбор Азия чөлкөмү менен кызматташууну кеңейтүүгө оң белги катары караса болот. Президент тийиштүү мамлекеттик органдарга алдын ала уюштуруу иштерин жогорку деңгээлде жасоону тапшырды. Сапаттуу уюштуруучулук жана мазмундук бөлүгүнө өзгөчө көңүл буруу керек. Анткени бул экономикалык форум өлкө үчүн бизнес жана инвестиция тармагында Европа Бирлиги менен кызматташуунун эки тараптуу да, регионалдык деңгээлинде да жаңы мүмкүнчүлүктөрдү ачат, деди ал.